Boşoy kalganda çakan tamarkasındagı güldörün, bakçasını aralap, kam körüp turgan pensiya jaşındagı Aytолеже чегарадагы Көкташ айылында турат. Акыркы чакырылышта жергиликтүү кеңешке квота менен депутат болуп шайланган. Депутат айымды түшөлткөн негизги маселе айылдагы жумушсуздук, кыз келиндердин көйгөйлөрү, социалдык маселелер. Кыз келиндер менен тынымсыз кайсыл маселенин үстүндө иш алып барууну да талкуулап, жергиликтүү бийликпи, коомдук уюмдарбы эшигин каккылап, маселени чечүү аракетинде. Элге жетишем Кудайга шүгүр. Чогулуш болгош андай мындай дегенде анан бош убактыларымды ошо айылда келин кыздарды чогултуп, эмне менен алектенсек болот дегендей. Азыр талаачылык анан өрүк алма дегендей. Анан башка иш жок бизде, ишканалар жок да. Бул өнөрчүлүк барлар өздөрүн иши менен алектенет, чеберчилик дегендей. Элеттик депутатты түшөлткөн көйгөй алдыдагы ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар менен кары картаңдар. Бош олтуруп калган убактысы жок активист мындай катмардагылар үчүн атайын борбор ачуу үстүндө аракеттенип жүрөт. Депутат немелер менен, аялдар менен балдар аянчасыны салдык. Ошол да муктаж да энелерге, айрыкча жаш балдарга. Ошо кичине болсо дагы энелердин көйгөйүн чечүү максатында балдар аянчасын жаздык. Ошо баарлашуу ишеним укук долбоорун проектин тарттык. Азыр жаштар жакшы эле чечкиндеп эле сүйлөп, анан көйгөйлөрүн айтып, неме кылып калган, мындай кылсак мындай болот, эже бизге ошо маселелер неме дегенден. Анан Кудайга шүгүр балдар аянчасын ачтык, эми баягы эме ачсакпы дегенбизде мүмкүнчүлүк чектелген балдар бар, ошолорду эске алып, анан кары картаң, ошонун жаш келин кыздар айттымбы, иш жумушсуздук, ден соолук чыңдоо борборун ачсакпы деген ойдобуз азыр. Ошонун үстүндө пландар бар, ошонун үстүндө иштеш керек. Ошо стресстен чыгарыш керек, алак сытыш керек да, стресстен чыгарыш керек. Анан анча мынча эле ошо чеберчилик иштер болсо бизде жок, кондитер андан да жок да. Жолдошу экөө 5 баланы тарбиялап, жогорку билимдүү кылып, өз жолдорун тапкан. Эми бекер олтуруп калбайлы, коомчулукка да кызмат кылалы деп чечкен. Айылдагы көйгөйлөрдү үй бүлө өз алдынча да талкуулап, бири-бирин колдоп, кеп кеңеш, түрткү берип турушат. Үй бүлө кыз келиндерге, жаштарга активдүү болууга үлгү болгусу келет. Элге кызмат кыла турган убакыт. Жаштарга үлгү боло турган убакыт. Бул жерде баткенде айрыкча биздин айылдарда эч жумуш деле жок. Себеби аялдардын эмесинден көтөрүшкө туура келет статустун. Аялдардын турмушун аялдар билет. Эркектер энди анча түшүнө бербейт. Келин кыздар деле көп нерсени мамлекетке жаңылыктарды ачып коюшу мүмкүн. Аларды дагы өзүнчө бир эмесини коргой билиш керек да, мындай айтканда. Ошол эмеге жетиш үчүн алардын эмгектерин баалай билиш керек. Депутат айымдын демилгесин баарлашуу, ишеним, укук коомдук бирикмеси менен жергиликтүү бийликтин өнөктөштүгүндө колдоого алып, айылга балдар аянтчасын куруп беришти. Элет жеринде балдар үчүн камкордук көрүлүп, айылдын социалдык маселелеринин чечилиши жаш балалуу айымдарды кубантып турат. Балдарыбыз үйдө эле жүрөт да, азыр жакшы болду. Саар менен эле туруп алып эле шака карап чуркап жөнөйттөр. Кардашым тагазып алып эле шака карап ойнойбуз деп жөнөп калаттар. Айтолежеге айтабыз айылда. Айыл өкмөткө Айтолежеге айтып турабыз, эми кандай көйгөй болсо ошону чечип турат. Жакшы. Аялдарга дам болгону жакшы экен. Себеби аялдар бир немени айтса, аялдар өздөрү чечишип, аялдардын эмесин түшүнөт экен да эми. Эркектерге айта албайбыз анчамынча немелерди, көйгөйлөрдү. Аялдар болсо аялдардар эле жеткизет экен. Депутат болгону жакшы болду. Эң жакшы биз кошуна болуп жашаганбыз, биз өзүбүз бир тууган эжебизди эле көрөбүз. Бул демилге айылдагы жаш келиндердин, келечек муундун каалоосу болчу. Чек ара болгондуктан бизде нарака берака өтүп дагы балдар ойнолушпайт да. Азыркыдай эле кичине нары болсо, короодон нары болсо энелер издеп жөнөйт, эми нарака өтүп кетпедиби экен тажиктер жака деген ойдочу.
Мурдан арак бирок барып ойнойорчу эле да анан жакындан бери ушуну балдарын издеп калды. Анан короодон чыкпай, чаңга буланып эле ойночу эле да. Анан баягы садигибиз 50 орундук болгондуктан садиктан жетишпейт да. Балдар көп, мейке келип ойноп чыргап калышты. Ошо балдардын көйгөйлөрүн ойлоп анан ошо депутат анан лидер айымдарыбыз биригип ошо балдар аянтыны тартканды туура көрдүк. Элдердин анан жаш энелердин, келин кыздардын бир аз болсо да эмесине көйгөйүн жеңилдетейик деген маанинде. Мурда кийин бул айылдан жергиликтүү кеңеште айымдардан депутаттар болбогондуктан бул жолку чакырылыштагы аялдардын жасаган аракети дароо көзгө урунду. Жергиликтүү бийлик менен чогуу аракеттенип, активдүү иш алып барып, кыз келиндер эмне жасамак деген көндүмдөрдү жогото алышты. Буга чейин аял депутаттар болгон эмес, ушул сазыкта аял депутаттар болуп, мына Көкташ айылынан аял кишилер депутат болгон ушулар болушу менен мындай жылыш жакшы болду. Көптөгөн долбоорлор келип атат. Мына азыр бир жума 5-6 күн болду. Балдар Көкташ айылына балдар аянчасын курдук эле. Аябай жакшы иш болду. Айыл эли өтө ыраазы. Ар дайым аракет кылып бизге дагы көмөктөшүп атат. Ар бир ишибизге мына айылдан көптөгөн иштер болуп атат. Ушулар айыл депутаттар болгондуктан бизде Көкташ айылында Көкташ кыздар фонду бар. Ошолор менен дагы көп иш чараларды уюштуруп атат. Мындай иштеп атканы көрүнүп атат. Айтол Бегматова биринчи жолу жергиликтүү кеңешке депутат болгондуктан баарлашуу ишеним укук коомдук бирикмесинин чек ара аймактарында аялдардын лидерлигин бекемдөө долбооруна тартылып, атайын окууларынан өтүп, активисттик аракетин бекемдеп жатат. Чек арадагы Көкташ айылында акыркы учурда чечилип жаткан социалдык маселелер, кыз келиндердин жоопкерчиликтүү аракети депутаттарга, чечим кабыл алуучу кызматтарга кыз келиндерден көп болсо деген ишенимди жарата алды десек болот. Жеңиш Айдаров, Азаттык, Баткен.